Ойнойт эле. Менен салып алат да. Эмне дейбиз? Биринчи, мына өкмөткө рахмат, ушул жерде өкмөттүн аппаратына рахмат. Мына биздин Камаш айылы деп мына турба таштап атыр. Кудайга шүгүр, мына алты турба келип атыр. Көчөбүздүн оңолгону ушу, өткөндө кум түшүрдүк, көчөбүз тегиштелди эле, эми суу каптабай турган кылып мына неме турба түшүрүп атыр. Будан артык эмне? Жакшы. Анан эли мына жерде ошо кишилер келип жардам берип атыр. Будан артык эмне дейбиз? Рахмат өкмөткө да, ушу өкмөттүн аппараты, мына тайкеме, биякта сыргакка, биякта акейге рахмат. Ушу турбаларды бизге алып келип, көчөңөргө суу каптабасын деп таштап кетип атыр. Туура. Бүгүн сентябрдын 26сы, Камаш айылындабыз. Бул жакта жергиликтүү тургундар ушу турба түшүрүүгө жардам берип атат. Мынакей, бул жактан Нурбай аке жоопкерчиликти алып, ушу алты турбаны бир тиешелүү жерлерге бөлүштүрөбүз деп атат. Жалпы Камаш айылынын ушундай бир керектүү жерлерине. Ошо айылыбыз өнүгө берсин.